мойнуң кесилип кетсе эмне болот, анан ичиңде ич агарың чыгып кетсе пакетке салып кой деген тренингтерди өткөнбүз. Мен балам жок болуп бойдок болгондуктан жана менин журналисттик опытым көбүрөөк болгондуктан мен тандаган. Ошол өзүнүн үй бүлөсүнөн ажырап калган кишилердин сезимдерин көрүп, үй бүлөңө кичине жакын болуп калат экенсиң. Киевде мисалы күнүгө воздушный тревога, прилеттор болуп жүрөт. Орусиянын аскерлери светти көрбөсүн, поезд жүрүп атканын көрбөсүн деп светтерди өчүрөт. Эң көп жертөлөөдө болгон убакыт бул 2 саат болдук. Ушундай интервью, кыйын интервьюларды алганда бирөөнүн жарасын чукулагандай болот экен. Бир кыргыздын жараны менен интервью алайын дедик эле, Турандын башчысы, бирок эң акыркы моментте бергиси келбей койду. Украинанын адамдары кыргызга окшош да, аябай сплоченный. 24 февралда Украинада согуш жүрүп жатканына туура 1 жыл болот. Ал арада клубдун журналисттери согуш жүрүп жаткан аймактарга барып, 1,5 айдай жашап, иштеп келишти. Алдыда биз согуш талаасында журналисттердин иштөөсүнүн оош кыйышы, Украина элинин жашоосу тууралуу сөз кылабыз. Медиа хаптан алыстабамыз. Азирет, силер Украинага кантип барып калдыңар жана кайсы аймактарында болдуңар? Кыргызстандан 3 журналист болду. Мен жана оператор и да экинчи журналист. Казакстандан дагы 3 журналист, просто журналистика каналынан барды. Эң башында Варшавадан биз аккредитацияны күттүк. Бул оңой иш эмес экен. Мисалы, биздин аккредитациябыз 2 айдай биз күттүк. Бирок Казакстандын коллегалар 4 айдай күттү. Бул абдан көп документтерди чогултуп, ал көп этаптарды өтөт экен. Эң биринчиден Украинанын аскерлери текшерет экен, жана ГКНБга окшогон спецслужбалар да текшерет экен. Андан сырткары дагы биринчи жардам, бронежилетти кантип кийет, касканы кантип кийет, сага бирөө атса эмне кылыш керек, ошондой тренингтерди дагы өтөт экенсиң. Ошондон кийин бунун баарын өтүп, аккредитацияны алгандан кийин ошол Украинага жөнөдүк. Оператордон ким барат, уже даярдалган. Эң опыты көбүрөөк оператор барды. Жана журналисттерге дагы суроо берген, ушул журналисттерден ким барат деп. Мен балам жок болуп бойдок болгондуктан жана менин журналисттик опытым көбүрөөк болгондуктан мен тандаган. Ошентип 3 киши барып калдык. Эң биринчи кирип баратканда ошо Украинанын батыш тарабы Польша менен бир чек арада. Ошондо биз Львов шаарына кирдик. Ал абдан европейдик шаар экен. Ошол жакка киргенде ал жерде мындай согуш линиясынан аябай алыс. Ошондуктан ал жерде согуш болот экенин сезбейт экенсиң, бирок баары бир дайыма воздушный тревога болуп свет өчүп турат. Ал жерде аябай эле мирный жашоо, бирок баары бир мындай воздушный тревога, свет өчкөндө мындай согуш болуп жатканын сезет экенсиң. Андан ал жерден биз поездге отуруп Киевке чейин бардык. Киевде мисалы күнүгө воздушный тревога, прилеттор болуп жүрөт. Дальний ракеталар, дальний ракеталарды 1-2 саат келгенге чейин уже воздушный тревога берип, дайыма подвалга барат экенсиң. Воздушный тревога болгондо деп атпайсыңбы, ошондо подвалда жертөлөгө түшүп, ошол жакта жүрдүңөр да, анан ошол жертөлөгө түшкөн мезгилде сенде кандай сезимдер болуп атты? Ал жакта свет дагы жок болсо керек, анан башка Украинанын жарандары дагы болот, анан эмне жөнүндө ал жакта эмне менен алектендиңер? Эң көп жертөлөөдө болгон убакыт бул 2 саат болдук. Ал жерде Украинанын элдери көнүп, үйдүн астына Wi-Fi'ды киргизип, термостарды киргизип, скамейкалар, столдорду коюп, уже мындай көптөн бери барганын сезип калат экенсиң. Ал жерде кээ бирлери мышыктары менен, иттери менен, же кичинекей балдары менен, карылары аябай көп астыга түшөт экен. Ал жерде мындай Украинанын адамдары кыргызга окшош да, аябай сплоченный, ошону сезип калат экенсиң. Ал жерде эмне кылып алектенет экенсиң, жөн эле көрүп, ошентип жүрдүк. Суу жок болгон мезгилдерде, ошондой свет өчүп калган мезгилдерде мындай кантип жашооңор өтүп атты да? Силер мисалы тамак ашты кантип даярдап аттыңар? Ошол жөнүндө айтып берсең. Биз жашаган үйдө электрический плита экен, ошондуктан биз тамак даярдай
албай кылып, электрочайник болуп, ошондуктан биз башка жерлерде тамактандык. Свет бар болгон райондордо, бирок мындай адат пайда болуп калат экен. Дайыма бир нерсени зарядкага коюп, пауэрбанктердин баары толук болуп, анан кийин мен ошол биз Киевден кайта Варшавага кайтканда, декабрдын аягында дайыма баардыгын зарядкага коюп, мындай тревожный состоянияда жашап калат экенсиң, азыр светти өчүрөт, бир нерсе болот деп. Ошон үчүн биз дайыма даярдык көрүп жаттык. Камераларды зарядкага коюп, бизге керектүү нерселердин баарын зарядкага коюп, мындай налобный лампочкаларды алып ошентип жүрдүк. Силер ал жака баргандан кийин ошол эл менен жолугушуп, элдин турмушун чагылдырдыңар да, анан ошондо ошо кайсыл жерлерге болдуңар, анан кандай тагдырларды чагылдырып келдиңер? Эң кызыктуу окуялар Херсондон болду. Херсондо мындай да, ал реканын жээгинде да 15 мүнөт жөө барсаң, ал жерде уже Орусиянын аскерлери турат. Ал жерге эч ким баспайт, анткени сени атып салышы мүмкүн да. Ал жерде Херсондо аябай коркунучтуу, анткени биз ал жерде 5 күндөй жүрдүк го. Ал жерде дайыма градтар учат да. Град ал система залпового огня деп коет. Анын жаман нерсеси мындай да, дальний прилеттор, мисалы Киевге 2 саатка чейин уже воздушный тревога берип коет да, бирок залповый огоньду нельзя отследить. Ошондуктан биз ошол жерде жүргөндө дайыма бомбалар жарылып, ушундай угулду. Анан кийин биз бир күнү болгондо ошондо жаңы прилет келип, биз үйлөрдү кыдырып жатканда бир аял күйөөсү менен, анан ити менен сакталып калыптыр да. Алардын үстүнө үй түшүп, бирок алар столдун астына бекитип, ошо мойчон тийрүү калып калыптыр. Андан сырткары аябай көп волонтерлорду көрдүк. Силер ошол согуш талаасында жүргөндө, анан мындай өмүрүм эгерде ушул жерде кыйрылып калса деген мындай сезимдер болуп аттыбы? Анан ошол жака негизи силер барып jaтканда деле жакындарыңар ошону кандай кабыл алды? Мени менен 2 журналист баргандын ата-энеси билбейт. Алар айта элек дагы деле ата-энесине, бирок алар менден улуу жана эркектер, бирок ата-энесинин ден соолугуна жаман таасир болбосун деп алар айткан жок. Бирок мен ата-энеме айттым. Алар албетте мен жөнөткүсү келген эмес, бирок мени батарейкага наручник менен неметип койбойт да, как не прикуют же. Ошондуктан алар мени баары бир жөнөттү. Эң башында мындай тренингде өткөндө аябай коркунучтуу болду, анткени биз мойнуң кесилип кетсе эмне болот, анан ичиңде ич агарың чыгып кетсе пакетке салып кой деген тренингтерде өткөнбүз. Бирок ал жерде жүргөндө элдер жаныңда жүрөт, ошо украинецтер жүрөт, эмне үчүн мен жүрө албайм деген суроого жооп берет экенсиң. Ошондо мындай күч кубат берет экен. Анан силер ошо Львовдо болупсуңар, Киевде, анан Херсондо болупсуңар. Анан баш аягы ошо канча кишинин окуясын чагылдырып келдиңер ал жактан? Бизде 9 видеодой чыгып жатат. Бирок мисалы бир видеодо бизде 10 интервью, 10 киши интервью берет. Интервью алып жатканда дагы мындай кыйынчылыктар болот экен, анткени көбүнчүлөр украин тилинде сүйлөйт экен, биз орусча сүйлөп, кичине тил барьери пайда болуп калат экен. Андан сырткары дагы күнүгө мындай бирөөнүн жакыны каза болуп калган же үйү жок болгон кишиден интервью ала албайбыз да бул жерденчи. Ошондуктан мындай бир кичинекей психологиялык барьер болду, анткени бирөөнүн мындай ушундай интервью, кыйын интервьюларды алганда бирөөнүн жарасын чукулагандай болот экен, башка эски травмаларын көтөргөндөй. Ошондуктан мындай бир психологиялык барьерлер болду жумушта. Балким эмки жолу барганда бул тараптан дагы көбүрөөк даярданабыз, ошондой ойлор болуп атат. Ошол жакта жүргөндө Кыргызстандын жарандарын ошол жакта жолуктура алдыңарбы, кезиктире алдыңарбы кыргыздарды? Бир кыргыздын жараны менен интервью алайын дедик эле, Турандын башчысы, бирок эң акыркы моментте бергиси келбей койду. Бирок ал жерде кыргыздарды көргөн эмеспиз. Балким кыргыздар деле жок, же бар болсо жолуккан жокпуз, бирок казактар абдан эле көп экен. Бирок Украинада
кыргыздарга мамиле абдан жакшы экен. Биздин өлкөбүз жөнүндө сурап, анан кийин биз мурун чогуу Советтик Союзда болгонбуз, биз болсо мы с вами братья деп абдан көп сүйлөйт экен. Анткени мен 19-жылы Москвада болгом. Ал жерде мага абдан башка мамиле болгон. Мен Украинага барганда абдан биз жөнүндө сурап, анан Украина тилин бизге үйрөтүп, анан кийин биз Украина тилин билбесек, биз менен орус тилде сүйлөп, ошондой мындай аябай жылуу мамиле пайда болду Украинанын эли менен. Анан силер ошол бир аймактан бир аймакка барып жатканда мындай коопсуз маршрут түзүлөт да, жолдун коопсуздугун дагы эске аласыңар. Ошол учурда силерге кимдер жардам берип атты жеринде? Бизде айдоочу болчу, андан сырткары фиксер, бул журналисттин жардамчылары болот да. Фиксерлер бизге мындай коопсуздук жол жөнүндө айтып берди. Анан кийин бирок только асфальт жол менен барат экенсиң, анткени миналар болот да башка жактардачы. Поезддер жөнүндө отдельный видео болот. Поезддер жүргөндө коопсуз деп саналат, бирок мисалы воздушный тревога болгондо же обстрелдер болгондо поезддер токтобойт. Алар кете берет, сага гранат түшсө түшөт, түшпөсө түшпөйт, баары бир кете берет да. Анан поезддер дайыма пардаларды жабат, анткени Орусиянын аскерлери светти көрбөсүн, поезд жүрүп атканын көрбөсүн деп светтерди өчүрөт. Ошол поезддин сотрудниктери дагы аябай стратегиялык адамдар болуп саналат. Ошондуктан аларга күч кубат берейин деп поезддердин сыртын граффити менен тартып койгон да, аларга мотивация бергенге. Жашаган аймактарда украиналыктардын саны кандай болду? Алар кандай тенденцияны байкадыңар? Барган сайын азайып жаттыбы же эл дагы деле көппү? Эл согуш талаасын таштабай эле, мисалы үйлөрү кыйраса деле ошол жакта жашаганды улантып атабы? Мен биринчи жолу болуп атам Украинада. Буга чейин мисалы 20-жылы кандай болгон экенин билбейм, бирок Киевде кадимкидей эле жашоо, биздикиндей эле. Херсондо деле биздикиндей эле жашоо, бирок негедир мындай элдер өзүнүн үйлөрүн таштабай кетпейт экен. Бул бардыгына оңой деп сезилет, бирок мисалы буга акча керек да, башка мамлекетке кеткенге же башка облуска барып ал жерден квартира аласың, ал жерден иштеш керексиң. Өзүнүн үйүн таштаган бул оңой эмес. Мисалы өзүңүн балдарың бар болсочу. Ошондуктан Херсондо деле адамдар жашаган жерде турат экен. Мисалы бир эже айтты бизге, биз пункт незламности деген бар, ал жерде свет өчкөндө телефонун зарядка кылып суу алсаң болот. Ал жерде отуруп айтты, мен ушул биринчи подъездде жашайм, кечээ экинчи подъезд жок болуп кетти депчи. Бомба түшүп, экинчи подъезддеги соседтерим каза болду. Кудай сактады, мен тирүү калдым. Ошол жерде дагы деле жашап атам деп. Шаарды айланып басканда ураган имараттар көп элеби же ал жак анча жабыркаган эмеспи? Киев өзү жабыркаган, бирок Киевдин мэриясы абдан катуу иштейт экен. Мисалы кетип баратканда бир чоң асфальтта мындай заплатка көрүнөт экен. Ал жерге прилет болуп, уже бир айдын ичинде уже ал жерди алып койгон да, тазалап койгон. Көп прилет болгон жерлерди алар эрте оңдойт экен. Ошондуктан мисалы 4-5 ай мурун болгон прилетторду уже көрүнбөй калат экен. Жеке имараттарда көрүнөт, анткени бул мэрияныкында эмес да, мэриянын балансында болбогондуктан ал жердеги мындай прилет болгон жабыркаган жерлерди көрүп калат экенсиң. Келгенде силер 1,5 айдай болдуңар, ага чейин дагы көптөгөн даярдыктарды өтүп анан келдиңер да, бир топ жок болдуңар Кыргызстанда. Анан негизи бул жака келгенден кийин согушка барганга чейин ки Айзерек менен азыркы Айзеректин айырмасы болуп калды мындай, билбейм, балким жашоого болгон көз карашың же мындай баалуулуктарың балким алмашып калды. Журналисттик жумушта тажрыйбаны көбөйтүш керек экен деп ойлоп калдым. Ошол Украинадан келгенден кийин, анткени дайыма офисте отурган бул деле жаман таасир берет экен. Андан сырткары мындай үй бүлөңө жакыныраак болуп калат экенсиң, анткени көп кишилер Украинада өзүнүн үй бүлөсүнөн ажырап же жакындары каза болгондон кийин алардын мындай ошол өзүнүн үй бүлөсүнөн ажырап калган кишилердин сезимдерин көрүп үй бүлөңө кичине жакын болуп калат экенсиң.
Кечээ эле Россиянын бийлиги данныйларды чыгарды. Россиянын эң чоң союзниктери бул Беларусь, андан кийин Кыргызстан деген. Ошол информацияларды көргөндө аябай жаман сезип калат экенсиң, анткени Россия бул агрессор. Ошону өзүң көзүң менен көргөндөн кийин даже релаканттарга көз карашың өзгөрүп калат экен. Ошо. Эл менен сүйлөшүп келгенде элдин мындай тилегенин силер уктуңар да, элдин кыялын ошол жөнүндө айтып кетсең. Украинанын элинин эң башкы кыялы бул утуу. Утуудан башка жол жок деп баардыгы айтат. Ошол утууга ниет кылышат. Ошо.